Хусейин Карасаев, Чыгаан тилчи. Хусейин Карасаев — кыргыз совет тилчиси, улуттук туңгуч лексикограф жана лексиколог. Алп агартуучу 1901-жылы Ысык Көл облусунун Түп районуна караштуу Токтоян айылында жарык дүйнөгө келген. 7 жашка чейин чоң атасы Калыбек ажынын колунда өскөн. 1914 жана 16-жылдары Караколдогу орус түзем мектебинде окуган. Кыргыздар кыямат күнгө туш болот. Ал мушкул күндөр Кусейиндин да жүрөгүндө кеткис дарт болуп, улут трагедиясы болду. Жаш Кусейин жан сактоонун айынан кой багып, текести бийлеген, Кытай чек арасындагы тилмекчи сакчынын баласын окутуп жан баккан экен. Бирок 1921-жылы өз элине, өз жерине кайтып келип, 23-24-жылдары Токтоян айылында селевком болуп иштейт. Үчүн деп чагылгандай жанган, кайратынан жанбаган. Ай, Кыргызстаным, сенин ачык болсун асманың, элим деп сактаган мекениң, азаматтын аскары.